Мен бир нерсенин сырын ачайынбы? Олиялардын китебинде сырын ачканда айтат: адамдын жашоосунда кээде сыноо келет. Кээ бирөөнүн аялы начар чыгат, кээ бирөөнүн күйөөсү начар чыгат. Алланын жашоого бекиткен мыйзамын, сырын билбей адам кыйнала берет. Эмнеге? Күйөөсүн тез эле жакшы кылып койсо, тез эле жакшы кылып койсо, аял ээлигип кетиши мүмкүн, намазын токтотуп коюшу мүмкүн, мурдагыдай дуба кылбай коюшу мүмкүн. Аялынан эмнеге сыноо келет? Көп дуба кылып калды. Анткени хадис бар, имам Байхаки Шуабул Иманда келет: «Инналлаха юхиббул илхаха фид дуа». Бул муну жаттап калыңыз. Алла Таала дайыма көшөрүп, берилип, ыхлас менен токтотпой дуба кылганды жакшы көрөт дейт. Максат өтөлгөнгө чейин. Инсан ошондойбуз да, максат өтөлгөнгө чейин дуба кыласыз, анан унутуп каласыз. Бул дуба эмес, муну алдымдар айтат, муну жөн эле талап кылуу болуп калат экен. Талап кыласыз, талабыңыз орундалганга чейин, орундалгандан кийин талап кылбай каласыз. Дуба менен талаптын айырмасы бар. Дуба ошо аялы намаз окуп калганда да, жолу кирип калганда дуба кылат, андан кийин да дуба кылып кетиш керек, ошондо дуба болот. Бул Алла сизди дуба кылсын деп атат.